Интернет булактарынан алынган маалыматтар менен тааныштырып, эфирде сайт кабар түрмөгү, студияда Бекзат Зарыпбек уулу. Өзгөндө жумурткадан 4 буттуу жөжө чыкты. Өзгөн районунун Эркин Тоо айылында жумурткадан 4 буттуу жөжө чыкканын жергиликтүү тургундар Турмуш басылмасына билдиришти. Маалыматка караганда 4 буттуу жөжө бир жума мурун жумурткадан чыккан. Бирок артында пайда болгон 2 бутун көп кыймылдатпайт. Ал башка жөжөлөрдөй эле басып жүрөт. Унаанын алдына наристени отургузуп, ага коопсуздук курун такпай бараткан милиционер 3000 сом айыпка жыгылды. Бул тууралуу Чүй облустук милициясынан кабарлашты. Буга чейин Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаада милициянын формасын кийген киши наристеге коопсуздук курун такпай айдап бараткан видеосу жарыяланган. Видео изилденип, 32 жаштагы айдоочу милициянын старшинасы экени аныкталды. Ал Чүй облусуна караштуу Чүй райондук коомдук коопсуздук кызматында эмгектенет. Кытайдын абактарынын биринде узак убакыттан бери жаткан 2 кыргыз жараны бүгүн Бишкекке алынып келинди. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен маалымдады. Аларды Кытайдын жаза аткаруу кызматы кечээ күнү Үрүмчү шаарында Кыргызстандын жаза аткаруу кызматкеринин колуна өткөрүп берген. Маалыматта алардын Кытайда абакка кандай жол менен түшүп калгандыгы тууралуу айтылган эмес. Бүгүнкү күндө Кытайдын түрмөлөрүндө Кыргызстандын 17 жараны бар. Аламүдүн районунун К2 айылында 9 жашар бала Чоң Чүй каналына чөгүп кетти. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда 2010 жылы туулган бала 14 май күнү сууга түшүп кеткен. Баланы издөө үчүн Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары тартылып, саат 18:32 баланын жансыз денесин суудан чыгарышып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Иштебеген мыйзамдын кыргызга кереги жок деп Рыскелди Момбеков парламенттен нааразы болду. Манас, Семетей, Сейтек деген аталыштагы алкоголдук ичимдиктердин чыгарылуусуна тыюу салынышы керектигин белгилеген депутат аталган брендтер 10 жылга чейин бекип калганын укту. Ошентип бул аталыштагы алкоголдук ичимдиктер мамлекетте дагы 10 жыл сатыкта болоору белгилүү болду. Сиз жакшы нерсени айттыңыз да, жарнак менен көрүнөктүн тарыхын таржымалын айтып кеттиңиз. Кыргызды мындай сөзү жок депчи, туура. Кыргыз тилин өлтүрүш үчүн эмес, өстүрүш үчүн алардын аталышын табышыбыз керек. Бирок кыргыз тилинде парламент деген ат жок, депутат деген ат да жок. А бирок биз жүрбөйбүзбү? Эми мен мыйзамга келейин. Мунугу реклама жөнүндө мыйзам дейсиңерби, жарнак дейсиңерби, жарнабыз кеп анын аталышында эмес, кеп анын ичинде. Бул мыйзам менин жеке пикиримде жанагы чала төрөлгөн бала, жаңы төрөлгөн бала баса албаса аны итий деп коет. Бул мыйзам деле итий мыйзам да. Мен ошонун ичинен бир берененин айтам да, 16 берененин 2 бабынын акыркы абзацында мындай деп жазып атасыңар да силер. Жанагы алкоголдук продукцияны мурда белгилүү болгон аттарын пайдаланууга тыюу салынат деп. Чечмелеп кененерек айтып бериңизчи, эмнелерге тыюу салынат? Реклама алкогольной продукции распространяемой не должна распространяться в наружной рекламе, распространяться до, во время и после демонстрации фильмов, кино, содержать демонстрацию процесса потребления фильма. Жана буга окшогон 10 жакын эмелерди абзацтар бар. Токтотолго, сиз таптакыр түшүнгөн жоксуз. Жана Алмаз Сатиевич айтпадыбы? Сизге коёндор жөнүндө суроо берип атса, сиз аюулар жөнүндө айтып атасыз да. Ушуну менен сайт кабар түрмөгүн жыйынтыктайбыз. Эскерте кетсек, Оштуу телеканалы интернет булактарынан алынган маалыматтардын маани маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.